Студия «Принц Мира» представляет 20 жылдык жолугушуу. Кеткенсиң ары, көз ирмемде өттү 20 жыл. Парталашым жакындарыма келип турат бүгүн ырдагым, келип турат бүгүн ырдагым. Бийик болсун кадыр баркыңар, алыстарга жетсин даңкыңар. 20 жылдык быйыл биздики, кайдасыңар, 86лар? Бар болгула, 86лар! Окуучулук күндөр эсимде, чогулчубуз күндө кечинде, кассетадан музыка угуп ойногонбуз канча вечерде, бийлегенбиз канча вечерде. Бийик болсун кадыр баркыңар, алыстарга жетсин даңкыңар. 20 жылдык быйыл биздики. Мына бүгүнкү 20 жылдык жолугушуу болуп турат. Азыр мына бүт акаларыбыз азыр бирден ооз эки сүйлөп кетишсин, ар бирине бирден сөз беребиз. Кана, жора башынан сөз баштайлы, кандай өтүп атат? Урматтуу достор, ошо баардыгыңарды ошо 20 жылдык жолугушуу маареке менен куттуктайм. Эмне дейбиз эми, ошо ар дайым ушундай биргеликте, ынтымактуу болуп, достор, мындай алыстан келген, эң алыстан келген мына Айбек досубуз, досум, мына 20 жыл болуптур, достор, жолугушпай жүргөнүбүзгө. Кийинки мына Ахат, алыстан келгендер, ооба. Мындан кийин, достор, мына биргеликте, достор, мындай дагы бул башталышы, дагы мындан дагы бир 5 күнбү, 10 күнбү, ошого чейин уланышы мүмкүн. Толук үй бүлөлүк бакыт баардыгыңарга, достор, ошо аяштар менен, бала чакалар менен, достор. Эмне дейбиз башка дагы, достор? Ушуну баардыгыбыз, достор, ынтымактуу, биргеликте болуп, эртең, достор, мына эң немеси, достор, эртеңки ресторан менен бүрсүнкү линейка 25ин өткөзүп алсак, андан нар жагы жеңил, ооба, жеңил. Анан эми калган досторго ден соолук, достор. Эмне дейбиз? 100% гарантия берем, мындай нерсе мынчалык чогулуп отура албайбыз. Мен мына кепилдик беришим мүмкүн 100%. Эртең мындан буяка да 40тан жогору баардыгыбызда уул бала, кыз бала бар, достор. Бирибиз үйлөйбүз, бирибиз кыз беребиз деп, мынчалык бешөөнү чакырсак, экөөсү келиши мүмкүн, үчөөсү келе албай калышы мүмкүн. Ошон үчүн, достор, мынандай да, общий, достор, келгенге аракет кылгыла, ушинтип жолугууга жеткирсин, достор. Мына алыстан ат артып келген мына таксырга сөз берели, анан кийинкисин улантабыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Саламды ассаламу алейкум деп учурашканда, бул пайгамбарыбыздын хадиси бар. Хадис дегенде, достор, бул пайгамбарыбыздын айткан сөздөрү да хадис, пайгамбарыбыздын унчукпай койгондугу хадис, пайгамбарыбыздын басып жүргөнү дагы баардыгы хадис экен да. Себеп дегенде, Айша энебиз айтат, пайгамбарыбыз менен өмүр сүргөн жар айтат: Пайгамбардын жүрүшү бул куран эле да, куран дейт. Эми куран дегенде, ал дегенде куранда кандай айтылган, кандай көргөзүлгөн болсо, пайгамбар ошондой иш кылат эле дейт да. Ошондуктан биз эң биринчиден каалоорум, мына жакшы күндө турабыз, Аллах Таала баарыбызга ден соолук берген экен. Эң биринчиден ден соолук, аманчылык берген экен. Ушул күндөргө Аллах Таала миң мерте шүгүрлөр болсун. Ошондуктан эми 20 жылдык деген негизи шариятыбызда жок деле нерсе, бирок бизди мына сүйүнтүргөн жакшы нерсеси бул ушул 20 жылдык деп себеп болуп, чогулуп, баарлашып, бири бирибизди көрүп. Чындыгында мына арабызда мен канча 20 жылдан алдын кээ бирлери эң жакын болгону бир 2-3 жыл көрүшкөнүбүз азырабыз болбосо. Бирок көпчүлүгүбүз канча болду? 20 жылдын тегереги болуп кетти да. Убакыт деген ушунчалык көп өтөт экен, тез өтөт экен. Ошондуктан, досторум, акыреттик достук болойлу. Ассаламу алейкум, достор! 20 жылдыңар кут болсун баарыңардын. Келген кудаңар жакшы ойноп күлүп кеткиле. Ушунча сый үстүндө жүрөбүз, ар дайым сый үстүндө жүрө берели. Бала чакаңар менен бактылуу болгула, ишиңерге ийгилик, ден соолук берсин, үй бүлөңөргө ыйман берсин. Эмне дейбиз эми, ар дайым ушундай чогулуп, ата үстүндө, сыйдын үстүндө жүрө берели, а, жигиттер? Я, ассаламу алейкум, достор, э. Мен силерди жакшы көрөм, достор. Баарыңарды, досум. Баягы немелер, досум, бийликке, байлыкка карап азыр заманда досторду таап атат. Бирок силер алтын досторсуңар. Кичинебизден бери чогуу өсүп, бир класста отуруп, бир класста окуп, бир класста комментарийде анан айтасыңар, а, балдар, а? Капа этпейсиңер, а? Анан удулдар анан айтасыңар. Анан, достор, мен силерди жакшы көрөм, достор. Силерге ошол эң чоң байлык ден соолук каалайм, достор. Өмүрүңөр узун болсун, досум. Дайым ушинтип ынтымакта, жакшылыкта гана жолугуп жүрө берели, достор, а? Анан ошо, достор, дайым жакшылыктын гана үстүндө жүрөт. Баардыгыңарды жакшы көрөм, досум. Ошо жакшы нерсени баштап алдык, Кудай буюрса, жакшы бүтүрүп алайлы, достор, а? Достор, мынакей, баардыгыңыздар куш келипсиңер. Ошо 20 жылдыгыбызды жакшы өткөзүп алайлы үй бүлөбүз менен, бала чакабыз менен, ата энебиз менен. Баардыгыбыз ушу сак саламат жүрөлү, а. Ошого мынакей, бүгүн, кудай кааласа, мына кызматтын башчысын кылып атабыз. Силерге дагы рахмат ушунча келип, мына ошо алыстан келген досторго бизди сыйлап, мына шаардан келсеңер дагы, мынакей, ушу жардам берип атасыңар, акчалай жардам берип атасыңар. Чын да, неге айтыш керек да. Рахмат, достор, куш келипсиңер. Ооба, тура эле, достор, ооба, чын, мына эми баягы оңой көрүнөт, бирок кыйын. Оңой көрүнөт, кыйын, ооба да. Мына башка эле эмес, азыр мен суу ташып эле чарчадым, башканы айтпай эле коеюн. Ошо да, анан отун кырткан, башка кылган одон кыйын болсо керек. Мен бүгүн кечке суу ташып кыйналдым эркекче. Ошо рахмат силерге, куш келипсиңер, достор, а. Жакшы, жакшы отуруп, жакшы кеткиле. Саламатсыздарбы, достор! Ушул 20 жылдык майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм баарыңарга. Анан бул жерде биздин достугубуз үзүлбөсүн. Биз, мына, биз шаардан келген бешөөбүз, шаарларда, өзүңөр деле шаарларда жүрөсүңөр, ар жактан досторуңар көп. Мына Ошто как раз шаарда достор көп экен. Баягы кечээ комментарияда бирөөнү угуп калдым эле: жанагы биздин шаардагы достор бул временный эле достор экен, биз билбей калыпмын, алыскы жакынкы туугандар сыяктуу экен, жакын адамдар сыяктуу экен деп айтат да. Анан биз классташтар, мына биз роднойлор, мына биз экенбиз баардыгыбыз. Мына Айбек алыстан жүрүп, Айбек деле билип калды баардыгын, ким экенин. Баарыбыз бирге чогуу отуруп көрүп атабыз. Анан бүгүнкү, эртеңки уюштуруп аткан ушул топко, Ринатка, биздин бул жакта уюштуруп аткан Тилекке, бизден бүгүн чакырып аткан все таки баарыңарга ыраазычылык. Ушинтип баарыбыз арабыз көбөйүп, азайбай, анан анча мынча биз эми доспуз, анча мынча тамашалашып, бири бирибиз менен катуу айтышып калган сөздөр болбосун. Себеби жанагы бир айтылган сөз бар: эки согуш согушса, эч качан ал токтобойт дейт, бирөөсү жеңилсин дейт. Ошон үчүн бири бирибизди кичине эме болсо, кемчиликтер болсо, бири бирибизди туура түшүнүп, жакшы кылып тойлорду өткөрүп алалы, достор, а. Баарыңарга ийгилик майрамыңар менен! Тынч болойлу, ынтымактуу болойлу, достор. Мына кызмат кылып аткан Аюшкабызга дагы чоң рахмат. Нурсултан, молодец, ишиңе ийгилик, укам, ар дайым ушинтип элдин кызматында жүрө бер. Калган досторго ынтымак болойлу, достор. Баарыбызга ушу ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, жакшы нерселердин үстүндө күбө болуп жүрө берели. Алыс жакындан келген достор, келе албай калган досторго дагы ассаламу алейкум, келсеңер болмок. Коюңуз, кете берейин. Ассалому алейкум, достор! Биринчиден, майрамыңар кут болсун. Бир жанатан бери кандай гана жакшы сөздөр айтылды. Айбек досубуздун айткан сөздөрү сонун болду. Дайыма эле ошо Айбектин айткандай кылып, достордун ынтымагы үзүлбөй эле, койдун колдун коргойлорундай эле болуп эле чогулуп жүрө берели, а, достор, а. Үчүнчү адам кылсаң, кетип койсоң. Менин коргонумда. Эле жана достор, эй. 20 жылдык кут болсун. Сөз кыскартып коелу, достор, э. Мейли, достор, тынч болойлу, эс аман, жакшы ушу 20 жылды өткөзүп алып, баарыбыз алыс жактан, жакын жактан келгендер эс аман үй бүлөбүзгө жетип алайлы, достор, э. Ассаламу алейкум, достор! Мына ушу 20 жылдык мааракебиз кут болсун баарыбизге. Мына билинбей эле 20 жыл убакыт учкан куш дейт экен, келип калыптыр. Баарыбиз тынч бололу, ушу дос катары болуп жүрө берели, талашканыбыз сый болсун, достугубуз үзүлбөсүн, ушу бейишке дос бололу. Ошо эми айтарыбыз жарым ошол, достор. Достор, ушу баарыбыздын ушу тоюбуз кут болсун, а. Ушу тойду аман эсен жакшы өткөрүп алайлы, тынч. Анан мына алыстан келгендерге, анан мына өзгөчө кызмат кылгандарга чоң рахмат баарыңарга. Өзгөчө чоң рахмат, чындап. Анан калганыбыз ушу ынтымагыбыз болсун постоянно, э. Ушу өйдө ылдый тамашалар болот, бири бирибизди түшүнүп, көтөрүп, анан ал дайым ынтымакта ушундай жакшылыктарда жолугуп жүрө берели. Рахмат, достор. Ассалому алейкум, достор! Ушул 20 жылдык майрамыбыз баарыбызга кут болсун, баарыңарга ден соолук, жакшы өткөрүп алалы майрамды, тынч аман ушу сыйдын үстүндө. Э, достор, ушуна рахмат, а. Саке гана бөлө дадилсин. Айбек таксыр, мына жерден баардык досторго ушунча кызмат кылып, баардыгыбызга эле ынтымакта өткөрүп алалы ушул нерсеничи баарыбызга. Ана баламам келип калды. Берке, уулум, э, чогуу эле сүйлөшпөйлү. Берке, келе бергиле де. Ашкан бекердин дедиң го, туурабы? Берке, уулум, беркесиң. Баарыбыз тынч бололу, Алла берген жашайбыз. Жакшы неме менен бири бирибизди сыйлашып, бир кызматты чогуу эле бири бирибизге неме кылмай жок эми. Сен келдиң, мен келдим жок. Баарыбызга немеси. Сага дагы рахмат болсун, текшерип дос, баардыгыбыз эле. Кудай кааласа, эртең ресторанда жакшы өткөрүп алалы, достор, а. Ассаламу алейкум, достор! Куш келипсиңер, алыстан келген, жакындан келген достор. Э, кийин иттин үргөн запись кылып коюп берет. Ушу 20 жылдык мааракени жакшы өткөрүп алайлы, ынтымак болойлу, талашканыбыз сый болсун, достор, э. Баарыбызга тынччылык болсун, аманчылык болсун, ошону каалайм, достор. Жалпы досторума, кыяматтык досторума, мына алдыда айтып кеткен Айбектин каалоо тилектерине кошулам дей берейин кыпчылай, э. Ушу баарыбызга ден соолук болсун, ар дайым ушу арабыз азайбасын, көбөйүшүп жүрө берели, ушундай жакшылыктарда гана катышып жүрөлү, досторум, баарыбызга ынтымак, э. Советбек, баарын мактайсыңар, башын Сүйүн экөөбүз баштап берели, эч ким айтпай, өзүм айтпасам, айтып кетебиз. Жакшы экен. Дегенде баштайбыз. Кандайсыздар, достор? Бүгүнкү майрамыңар менен! Бул эми бизге майрам. О, алыстан канча биз көрбөгөн, канча жылдан бери жолукпаган балдар келип атат, жолугуп атабыз. Бул өзгөчө майрам да. Анан мына кызмат кылган балдарга, баарыбыз деле эми текшере кызмат кылып атабыз. Мына өзгөчө Ренат баштагандан баштап аяғына чейин ушул кызмат кылып атат. Кайнагасын мактап. Ой, бул кайнагам да. Рахмат. Рахмат, кызматыңарга, кызматыңа. Тилек кызмат кылды. Үй бүлө, бала чакаңар менен тынч болгула. Бактылуу болгула, балдарыңардын жакшы күндөрүн көргүлө. Арабыз азайбасын. Тынч болойлу баарыбыз. Баарыңар бактылуу болгула. Ассалому алейкум, досторум! Баардыгыңарга ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, өмүрүңөр узун болсун, ыйманыңар бекем болсун, досторум. Да, ар дайым ушинтип биз мына ушул айылдынча көзүн күйгүзгөн поколениябыз да, досум, баардыгыбыз, досторум, э. Баардыгы биз 86лар, 86лар деп ушундай болуп, өмүр бою акыретте бири бирибизди сүйрөй турган болойлу. Эмне жерде 25, 26 экенбиз, 25, 26быздын бир жарымы чыкса, жарымы сүйрөп кирип кетели бейишке, балдар. Ошондой деңгээлге жеткизсин баардыгыбыз. Биздин арабызда баардыгы неме, ыйманыбыз бекем болсун, балдарыбыз аалым болсун баардыгыбыздынча. Жакшы күндөрдө, жакшы жерлерде гана жолугушайлы, жаман нерселерди эч жерде жолугушпайлы, бири бирибизге капа болбойлу, бири бирибизге жалаң гана жакшы сөздөрдү айтып жүргөн достордон болойлу баардыгыбыз. Ушул жашоо канча, бул Алла Таала канча жашоо берет, ошол жашоодо бири бирибизге кеткенден кийин бул жашоодо бири бирибизди жок жерде баардыгыбыз жакшы, жакшы адам эле деген сөз гана чыксын оозубузданчы. Кандай жерге барып, менин досум жаман эле, ол мындай эле деген сөз чыкпасын, баардыгыбыз жакшы гана жерлерде жүрө берели, досторум. Бул 20 жылдык эмес, 40 жылдык, 50 жылдык, 100 жылдыкка чейин өткөзөйлү, жакшы күндөрдө гана жүрөлү. Сүйлөй бербейли. Ана көрүндү, өчүп. Айле, досторум, баарыңарды жакшы көрөм. Ушу. Өтүп жаткан 20 жылдыгыбызды жакшы өткөрүп алалы, а? Жакшылыктар болсун, достор. Ошо дайым баарыбыз да сонун ден соолуктар болсун да, тынччылык болсун, ушу биримдигибиз үзүлбөсүн, достор. Ушинтип жакшы, мындан кийин дагы мына 20 жылдык эмес, 40 жылдык, 50 жылдык өткөрөлү, жакшы күндөр болсун. Ушинтип бири бирибизди сыйлап жүрө берели, а? 20 жылдыкты жакшы өткөрө алайлы. Ошо эми Наркулга кошулам мен да сөздөн. Фишкасы. Ассалому алейкум, досторум! 20 жылдык маарекиңер кут болсун, досторум. Баягы убакыт учкан куш дейт экен. Мына билинбей эле 20, кечээ эле 11ди бүтүрүүчү балдар элек, мына кийин 10 жылдыкты тостук, мына 20 жылга келип калыптыр, билинбей эле тез эле. Ошо бар жоңорго ден соолук каалайм, каерде жүрсөңөр дагы. Мына эми ар кимибиз ар жерде тура элеби, бирибиз Москвалап, бирибиз Россиялап, Алматыда, баардыгыбыз Казакстанда, ар жерде. Баардыгыңар, главный, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, главный, семьяңар менен бактылуу болгула, үй бүлөңөр аяш менен, бала чака менен бактылуу болгула, ден соолугуңар чың болсун. Ушу күбө болуп жүрө берели, жакшылыктарда. Ассалому алейкум, достор! 20 жылдык куттуу болсун баарыбызга. Алыстан келгендер, куш келипсиңер. Мындай иш чарадан дагы көбүн өткөрөлү, достор. Тынч болойлу, баарыбыз аман болойлу, бала чаканын баарын жакшы жакшы инсандардан болуп чыксын, досторум. Достор, ушул 20 жылдык баарыбызга насип кылсын, достор, а жакшы өткөзө алайлы. Жүрөк таңдаган, айтылган сөздөн тайбаган, дос десең, күйүп.